Президент энергетикалык каачылык малында өлкөдө жигердүү иштеп жаткан майнингдерди тастыктады. Орунтаев имаратын бузуп жатканына каршы болгон Иса Өмүркулов. Берүүдө кенен токтолоо салматсызбы? Ысык көлдө милиция кызматкерлери катуу толкун көлдүн терең жерине алып кеткен өспүрүм балдарды куткарып калышты. Окуя 27 июлда болгон. Балдар үйлөнмө матрастар менен көлдүн жээгинде сүзүп жүрүшкөн. Капысынан катуу толкун аларды көлдүн терең жерине чейин айдап кеткен. Бактыга жараша тартип сакчылары аларды куткарып калууга жетишкен. Орусиялык альпинисттер Дмитрий Павленко менен жубайы жана литвалык орусиялык эки альпинист 13 июлда жеңиш чокусуна жүрүшкө чыккан бойдон кайтыш элек. Алар менен соңку байланыш 19 июлда болгон. Маалым болгондой, дайынсыз болуп жаткан топту издеп эки жолу тик учак баргандан майнап чыккан эмес. Эверест чокусун багындырган алгачкы кыргызстандык спортчу Дмитрий Греков өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бийиктикте иштей ала турган адистери жоктугунан улам жоголгон альпинисттердин табылды калуу ыктымалдуулугу аз экенин билдирди. Белгилей кетсек, орусиялык Дмитрий Павленко жана анын жубайы Светлана Великанова бир канча жылдан бери Кыргызстанда жашап келген. Мындан тышкары Павленко өткөн жылы Путин чокусуна Украинанын туусун элген альпинист болчу. Кечээ Азаттык медиасы Чүйдүн Кемин шаарынын жогорку жагында иштеп жаткан майнинг фирма боюнча иликтөө жарыялады. Анда өлкөдө электр энергиясы тартыш болуп жатканда эң көп энергияны талап кылып, бир райондун электр энергиясын бир эле жеп койгон фирма мамлекеттин электр энергиясына туташып алып иштеп жатканы айтылат. Кемин шаарынын жогору жагында туш тарабы бийик тосмо менен курчалып, кадам сайын камера орнотулган бул жерде виртуалдык миллиондор айланып, bir yıldan beri майнинг ферма иштеп атат. Криптовалюта чыгарган ишкана мамлекеттин электр энергиясына туташып, Кыргызстандагы эң ири керектөөчүлөрдүн сап башына чыккан. Апрель айындагы маалымат боюнча бул майнинг ферма алтын казган, алтын альянстан, ТНК Дастан заводунан, миңдеген киши иштеген Алкан базарынан да көп энергия колдонгон. Энергия кризиси жаралган Кыргызстандагы ири майнинг ферманын кожоюндары кимдер? Эң негизгиси элге жетпей аткан электр энергия эмнеге бир компанияга берилип атат? Биз бул суроолорго жооп таптык деп ойлойбуз. Ал эми өлкөдө болсо энергетикалык кризис экени айтылып, 3 жылга электр тармагына өзгөчө кырдаал режимин киргизишти. Элди болсо жарыкты өнөмдөгө чакырып жатышат. Кыштан чыгуу үчүн Россия менен Түркмөнстандан 3,5 миллиард киловатт-саат электр энергиясын сатып алганы жатышканын айтышууда. Анан кандай эле майнинг фирмаларга күнү-түн электр энергиясы үзгүлтүксүз берилип жатат деген суроо жаралбай койбойт. Ал арада майнинг боюнча президент Жапаров үн катты. Мамлекет башчы аталган фирма иштеп жатканын тастыктады. Кызыгы мындай фирма Камбарата 2 гесине дагы салынып жатыптыр. Азаттык өлкө ичинен эч качан жакшылык издебейт. Жалаң жамандык издөө менен алек болушат. Буга бүткүл кыргызстандыктар күбө болдуңар. Кеминдеги майнинг ферма 6 ай убакыттын ичинде 480 миллион сом энергетиктерге, 225 миллион сом салыкка төлөп берди. Бул акчанын баары мамлекеттин, ошол эле элдин пайдасына түштү. Биз ар бир жасап аткан ишибизди 7 эмес 70 жолу өлчөп туруп, анан чечкиндүү кадамдарга барып жатабыз. Ошондуктан жалаң гана жамандык издегендерге айтаарым, кандай гана тема болбосун, биринчи абдан тактап алып, анан материал чыгарып жүргүлө демекчимин. Толук маалыматың жокпу? Ал ишке мурдуңду тыкпа. Ошондой эле мамлекет башчы келечекте электр энергиясын экспорттоочу өлкөгө айланабыз деп ишендирди. Белгилей кетсек, буга чейин Клоп басылмасы Камбарата 2 гесиндеги 30 мегаватт электр энергиясын Бакиевтерге тиешеси бар МБТ Строй деген жеке фирмага арзан баада майнинг иштетүү үчүн берип жатканын иликтеп чыккан. Министрлик кийинчерээк муну тастыктаган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз экрандагы QR
QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада министрлер кабинети Нарын облусундагы казарман каскад гезин куруу боюнча Кытайдын бир нече компаниясы менен дээрлик 3 миллиард долларды түзгөн инвестициялык макулдашууга кол койду. Бул тууралуу 27 июлда Минкаптын башчысы Акылбек Жапаров билдирди. Жакшы жаңылык катары казарман каскадын айтсак болот. Кече саат 10го чейин күттүк элек энергетика министри Талай Ибраев наркы 2,4 3 миллиард долларлык 4 кестин курууга келишимди макулдашты. Бүгүнкү келишимди расмий тапшырабыз. Бул кубаттуулугу 1200 мегаватт болгон ири чоң долбоор. Бир жылда буюрса ТЭОсу бүтөт. Казарман каскады рекордтук каржылоодогу инвестициялык макулдашуу болду деп айткым келет. Акылбек Жапаров аталган инвестициялык макулдашууну Кыргызстандын тарыхындагы эң ири деп атады. Анын айтымында президенттин жетекчилиги астында азыркы тапта көлөмү жагынан буга окшогон ондогон долбоорлордун үстүндө сүйлөшүүлөр болуп жатат. Бийлик энергетикалык качылыкты жоюу үчүн электр жарыгын коңшу өлкөлөрдөн импорттоп, муну менен катар чакан гестерди куруу иштерин жүргүзүп жатат. Чек арадагы чырга биздин жаранды мас деп айыптаган Дайырбек Орунбеков мыйзам алдында жооп бериши керек. Мындай пикирин юрист Таттыбүбү Эргешбаева билдирди. Анын айтымында Орунбеков эл алдында кечирим сурап, мыйзам алдында дагы жооп бериши керек. Анын сөздөрү мамлекеттин саясий позициясын жана коомдук имиджин чагылдырат. Кызмат адамдары этикалык нормаларды жана жарандардын укуктарынын кол тийбестигин сактоого милдеттүү экендигин белгилей кетүү маанилүү. Алар өздөрүнүн билдирүүлөрү жана иш-аракеттери үчүн жоопкерчиликтүү болушат жана ишенимдүү текшерилген маалыматты бериши керек. Мамлекеттик кызматчынын мындай аракеттери этикалык нормаларды жана кызмат жүрүм-турумдун принциптерин бузууну көрсөтөт. Эскерте кетсек, 3 күн мурун Кыргыз-Тажик чек арасында чыр чыгып, буга президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков биздин жаран күнөөлүү, ал масабалда болгон деп маалымат тараткан. Кийин бул төгүндөлүп, жаран масабалда эмес экенин айтып чыккан. Коомчулук Орунбековдун аракетин сынга алып, кызматтан кетишин талап кылууда. Бүгүн 28 июлда Бишкек мэриясы Горки көчөсүндөгү имараттарды демонтаждоо иштерин баштады. Жумушчулар ишти Абдрахманов Горки көчөсүнүн кесилишиндеги имараттан баштаган. Бул имарат экс-депутат жана мурдагы мэр Иса Өмүркуловко таандык болуп чыкты. Жерине Өмүркулов өзү келип, бузуу иштерине каршы болгонун күбөлөр билдиришти. Вице-мэр Нурдан Орунтаевдин түшүндүрмөлөрүнөн кийин демонтаждоо иштери улантылган. Садыр Жапаров Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Ош шаарында ичүүчү таза суу үчүн 4 жаңы резервуардын курулушунун жүрүшү менен таанышты. Ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу маселеси Ош шаарынын тургундары үчүн көп жылдан берки эң актуалдуу көйгөйлөрдүн бири болуп саналат. Сел жана жаан-чачын учурунда шаардыктарга суу берүү токтотулат. Ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу маселеси Ош шаарынын тургундары үчүн көп жылдан бери эң актуалдуу көйгөйлөрдүн бири болуп саналат. Сел жана жаан-чачын учурунда шаардыктарга суу берүү токтотулат. Анткени ачык көлмө Акбура дарыясынын пайдаланылып жаткан суусу булганат. Президент Садыр Жапаров ишти тездетип, бир ай ичинде Ош шаарынын тургундарынын таза суу менен толук камсыз кылуу маселесин чечүүнү тапшырды. Ош шаарынын мэри Бактыбек Жетигенов муниципалитет мамлекет башчынын тапшырмасын 31 августка чейин аткарууга жетише аларын билдирди. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров учурда Ош облусунда иш сапары менен жүрөт. Аптаны ушундай окуялар топтому менен жыйынтыктайм, аман туруңуз. Абдышата завод союздан бери сакталып калган ири ишканалардын бири. Советтер Союзу тарап Кыргызстан эгемендүүлүк алганда эбегейсиз зор байлыкка ээ завод фабрикаларга бай мамлекет болчу. Тилекке каршы анын баарын ушул мезгилге чейин туура эмес менчиктештирүүнүн айынан сатылып, тонолуп жок болгон. Бүгүнкү күндө ошол менчиктештирүүдөн калган ишканалардын айрымдары гана иштеп калган. Алардын бири Абдышата ЖЧКсы, сыра жана алкоголсуз суусундуктарын чыгарып өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Абдышата ЖЧКсы 30 жылда толук реконструкцияланып, алдыңкы немис технологиясы менен жабдылып, автоматташтырылган жана өз ишмердүүлүгүн уланткан атамекендик өндүрүүчү ишканага айланды. Атамекендик өндүрүүчү ишкана өлкөбүздүн экономикасынын өнүгүүсүнө, шаардын инфраструктурасын жакшыртууга активдүү катышып, зор салым кошуп келүүдө. Наше предприятие является частной собственностью и охраняемым объектом, так как здесь производятся пищевые продукты.
Здесь действуют свои правила, и в первую очередь это касается соблюдения санитарных норм и техники безопасности. Нарушение этих норм может привести к массовому отравлению граждан Кыргызстана. Несахар долбоорунун өкүлдөрү катышкан окуя боюнча Абдышата компаниясы төмөнкүдөй түшүндүрмө берет. 25 июль 2023 жылы болжол менен саат 15:30 4 адам Абдышата заводунун аймагына жашырынып кирип келип цехти видеого тарта башташкан. Аларды байкаган Абдышата компаниясынын коопсуздук кызматы кирип келгендерден имаратты уруксатсыз видеого тартпоону жана жетекчилик келгиче аймактан чыгууну өтүнүшкөн. Бирок кирип келгендер өтүнүчтөн баш тартып, чыр чатакты ырып атып жиберишкен. Как сотрудник службы безопасности мог бы объяснить так, бул деген объект частной собственности, она неприкасаемая. А бирдеде мы охраняем, мы даже могли применить физическую силу. Да, жакшы, что биздин балдар лояльно относились. Я считаю, что их действия биздин балдардын өтө туура болгон. Дагы жетиштүү болбой калганда, потому что өзүңөр элестетсеңер, жанандай случай болсо, анан үйүңөргө кирсе, любой человек талкалап эме кылат да, меры принимает этот, а булардын чектен ашып кеткен мына. Заводто сакталуучу санитардык нормалар жана коопсуздук эрежеси одоно бузулгандыктан ишкана өндүрүш линиясынын ишин токтотууга туура келген. Натыйжада жумуш үзгүлтүккө учураган. Уруксатсыз кирип келген жарандарды каршылык көрсөткөнүнө карабастан дарбазадан көчөгө чыгарууга аргасыз болушкан. 25 июля приблизительно в 15:30 группа неизвестных лиц в количестве 4 человек с видеокамерами проникли на территорию завода обманным путем. Они скрывались за машиной, заезжающей на погрузку. Затем указанные лица ворвались на территорию санитарной зоны и приступили к видеосъемке. Служба нашей компании отреагировала, сотрудников потребовали немедленно покинуть помещение. Однако неизвестные лица в агрессивной форме отказались выполнять законы о требованиях охраны. В итоге охрана была вынуждена выпроводить указанных граждан на улицу, несмотря на их сопротивление. Из-за этого несанкционированного проникновения мы были вынуждены приостановить работу. Хочу сказать, мы приостановили линию приблизительно на час, так как были нарушены и техника безопасности, и санитарные нормы. Бирок интернет айдынына башкача өңүттөгү видео тараган. Ошол эле күнү ишкана өкүлдөрү суроо сопкутсуз кирип келишкен 4 адамга мыйзам чегинде чара көрүү зарылдыгы тууралуу милицияга арыз менен кайрылышат. Алар тартып жаткан видео камераны алып калышып, Ысык-Ата райондук ички иштер башкармалыгына өткөрүп беришкен. Белгилей кетүүчү жагдай белгисиз жарандардан алынган видео камера кандай абалда болсо, так ошол боюнча сакталып турат. Мындай инцидент укук коргоо органдары тарабынан тыкыр каралып, мүмкүн болушунча объективдүү иликтөө жүргүзүлүшү керек. Ал эми компания тергөөгө менен кызматташып, мыйзам чегинде бардык зарыл болгон көмөктү көрсөтүүгө даяр. Абдышата ЖЧКсы бардык медиалар үчүн жана ошондой эле жалпы коомдун өкүлдөрү үчүн дайыма ачык айкын иштетип келгенин билдирет. Буга чейин да мындан кийин да кесипке журналисттер менен жарандык активисттер менен кызматташып келген жана кызматташа берет. То, что мы полностью открыты для представителей СМИ и общества, ну, в общем. Мы сегодня готовы сотрудничать не только с журналистами профессиональными, но и с обществом блогеры, то, что на сегодняшний день, в принципе, актуально, да? С подобным инцидентом мы столкнулись впервые, и поэтому для нас очень важно извлечь уроки. Несмотря на полную нашу уверенность в своей правоте, мы готовы внести коррективы в свои внутренние правила, чтобы впредь избежать подобных конфликтов. Даже после намеренных провокаций. Өлкөдө коомдук тамак аш ишканаларынын иш аракеттери дайыма тыкыр көзөмөлдө болушу абдан маанилүү. Бул жагынан алганда несахар долбоору маанилүү көзөмөлдөөчү звено болуп калышы мүмкүн.
Тилекке каршы аталган долбоор өз ишин мыкты уюштура албай келет. Нисахардын кызматкерлери системалуу, максаттуу иш алып баруунун ордуна акылга сыйбаган провокацияларды уюштуруу жана жеңил хайптарды колдонууну маанилүү деп эсептешкендиги одоно көрүнүш. Кандай болгон күндө да Нисахар долбоору коом үчүн, карапайым калктын бакуват жашоосу үчүн маанилүү деп эсептейбиз. Андыктан долбоордун кызматкерлерине адамдык сапаттын өнүктүрүүнү жана нукура кесипкөйлүктү өздөштүрүүнү каалайбыз. Интернетте пайда болгон бул окуяга жалпы элибиз өз баасын так берет деп ишенебиз. Абдышата компаниясы өз ишин так аткарган жоопкерчиликтүү ишканалардын алдыңкы сабында. Дегенибиз ишкана түзүлгөндөн бери бардык милдетмелерди өз учурунда аткарып, салыктык чегерүүлөрдү ар дайым төлөп келет. Маселен, ишкана тарабынан 2023 жылдын январынан июлуна чейин мамлекеттик казынага 619 миллион 100 миң сом салык төлөндү. Бул деген ата-энелерибизге пенсия, балдарыбызга пособие, карапайым калкка айлык маяна. Учурда компанияда 800-дөн ашык адам туруктуу эмгектенет. Жумуш ордундары сезондо 200-дөн 300-гө чейин штаттык бирдиктерге көбөйөт. Жергиликтүү өндүрүштү колдогон керектөөчүлөрүбүздүн жардамы менен компания өлкөнүн спорттун, жаштардын чыгармачылыгын жана элдин маданиятын көтөрүүдө өз салымын кошууда. Анан бир искусственный поле стандартный, 3 тренировочный площадкалар бар биздин детский командаларга. Бир мини-футбольный площадка искусственный, анан 2 тренажерный зал бар, спортзал бар. Маселен, Абдышата компаниясы Кант шаарынын инфраструктурасын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошту. Ири суммада каражат жумшап, спорттук иш-чаралар уюштурулууда. Ондогон спорттук айнчалары курулуп, бир нече футболдук секциялар ачылды. Келечеги кең жаш футболчулар тарбияланып, Абдышата футболдук клубу негизделди. Аталган компаниянын футболчулары Кыргызстандын футбол боюнча курама командасынын чакырылууда. В общем, этот стадион городской он. Мы его, как бы скажем, содержим его с самого начала, с 2000, кажется, первого года. Содержим этот стадион, поливаем, стрижем, ухажим. Здесь проходят игры. Чемпионат Кыргызстана здесь проводится, каждая игра здесь. Что еще можно сказать? Вклад очень большой сюда, в это поле. В Спортсити и вот этот стадион большой вклад вкладывается, завод вкладывает. Очень большой вклад. Особенно одной электроэнергии только выходит на Спортсити около 100 тысяч где-то в месяц. Вот представьте, и здесь тоже насосы работают. Это бензин, это, короче, дистопливо. Прокашивать надо, прокалывать надо, ремонтировать надо, зарплата людей. Большой вклад проходит. Учурда Абдышата компаниясы өлкөбүздө өткөрүлүп жаткан ар кандай чоң спорттук иш-чараларга демөөрчүлүк кылып келет. Элибиздин бакуат, сергек жашоосун камсыздоого өз салымын кошууну уланта бермекчи.